Азыр шарият боюнча баардыгыбыз байбыз. 35 000 сом барбы бизде? Бар. Бай экенбиз. 35 000 сом нак акчасы болгон адам бай. А кедей ким? Эртең менен жеди, кечки тамагы жок адам кедей. Биз көчүп көрөлүчү, бир канча фура болот экен жүгүбүз. Ошон үчүн биз баарыбыз байбыз. Болгону мына жер тойбой атат да, бул жер тойбой атат. Мынау кедей. Биз байбыз, Аллага шүгүр. Ошон үчүн кесиптерибизди, аласа береселерибизди, карыз насыя, аманат, сөз, ваадаларыбызды ушундай бекем туруп үйрөнөлү. Ошонун аты дин. Ошонун аты мусулман. Аллах Таала баарыбызга маамилеси, баардыгыбызды маамилесин түздөгөн мусулмандардан кылсын. Карыз албай турган же алса убагынан мурда төлөй тургандардан кылсын. Убадасын намазындай парыз деп билгендерден кылсын. Аманатты ыйманындай сактоочулардан кылсын. Аллах Таалам бизди адал кесип насип кылсын. Эң акыры баарыбызды Аллах Таалам элге пайдасы жеткен инсандардан.